Күнөө кылгандарды Кудайым билип турат. Кудайым аларды күнөө кылдыртпай тосуп койгонго кадыр. Бирок бул аалам сыноо ааламы болгон үчүн аларга күнөө кылуу мүмкүнчүлүгүн берет. Ошол мүмкүнчүлүк бизге дагы берилинген. Азыр туруп чыгып кетип барып бир иш кылам десең, ага Кудайым сага тоскоолдук көрсөтпөйт. Анткени сага берген сыноо дүнүйө ыктыярыңа байланган дүнүйө. Ошон үчүн Кудай Таалам ушул дүйнөдө ак караны айтып берип туруп, пайгамбар жиберип туруп, аалымдарды жиберип, дааватчыны жиберип туруп, сага мүмкүнчүлүк берип койгон. Ушул жерге отургандарга караганда көбүрөөк илим алган, бирок арам кылып аткан барбы? Бар. Ушул жерде отурганга караганда көбүрөөк даават уккан, бирок тиякта арам иш кылып аткан барбы? Бар. Урматтуу бир тууганым, арактын арам экендигин Курандын нукура текстинен окуп түшүнүп туруп, бирок арак ичип аткан барбы, урматтуу бир тууганым? Бар, урматтуу бир тууганым. Демек, бул жерде жакшылыкка жамандык алып бара турган Кудайдын бардыгынын буйругу менен, билүүсү менен гана болот. Сага моюн сунулганда кайрымын бересиң, бейбаштык кылынганда кечиресиң.